Кимде ким үч кыздуу болуп, үч кызга жакшы тарбия берсе, илим берип, билим берип туруп, ошолорду жакшы жерге узата турган болсо, булар бейиши деп айтты дегенде, эки кызы барлар таарынып калды. Эки кызы барларчы дегенде, эки кызы барлар дагы мына ошондой деди. Андан кийин жалгыз кызы барлар мурчуюп калганда, бир кыз болсо дагы, ошону тарбиялап өстүрүп, диний жакшы тарбия берип, жакшы окутуп, билим берип, аны жакшы турмушка бере турган болсо, бул дагы бейиш деди. Бирок 10 эркек бала өстүрүп, онуна 10 аял алып берип, анан той кылсаң, бейиш деген жери жок экен да. Демек, кыз бала төрөлгөндө сүйүнүч бир гана ислам дининде айтылынган. Силердин ар бириңер төрөлгөндө, силердин үй бүлөгө сүйүнүч келген. Салт боюнча, элдик салт боюнча эркектерге сүйүнсө, шарият боюнча мусулмандар кыздар төрөлгөнгө сүйүнгөн. Ал эмес бизде Асан ажы деген бирөөбүз бар, досубуз бар, төрт уулу бар да. Анан сенин кызың жок деп, аны биз дайыма тамашалай беребиз. А так бизде кыргызда уулуң жок десе, биз сенин кызың жок деп айтабыз. Анан бир күн барсам, эжесинин кызы бар экен. Эй деп урушуп койсо, сенин кызың жок, сенин кызың жок деп, аны тамашалап качып кетип атса, уу деп ыйламыш болуп коет. Эмнеге дегенде, динде, урматтуу бир тууган, кыздын төрөлгөндүгү ата эненин бейишке болгон эшигинин ачылганы деген сөз.